Афганистан мамлекетинин Памир тоолорун мекендеген бордош кыргыздар Нарын шаарына 13 октябрь күнү кечки саат 10:00 чукул кирип келишти. 33 этникалык кыргызды Нарын шаарындагы борбордук аянттан вице-премьер-министр Чолпон Султанбекова баштаган жергиликтүү бийлик шаар тургундары жылуу маанайда өзгөчө урмат сый менен тосуп алышты. Алыс жол басып, нечен суу кечип, Кыргызстанды көп көксөп жүргөн бордоштордагы толкундануу менен көптөн бери көрүшөлүп туугандардай учурашып, чочурго байкалбады. Алар үчүн маданият кызматкерлери ыргүү аткарышып, бул тарыхый күн катары белгилүү болорун бийлик башындагылар билдиришти. Манас атабыз улуу бизге бөлүнбө кыргыз бөлүнбө, бөлүнсөң бөрү жейт деген сөздөрдүн баардыгы бүгүнкү күнү актуалдуу болуп атат. Ошол бизди бириктирген кыргыз элинин башын бириктирген бир муштум кылган бийик өлкө кылган кубаттуу өлкө кылган ошол сөздөр бүгүнкү күнү аябай актуалдуу болуп атат. Ошон үчүн урматтуу туугандар дагы бир жолу кош келипсиздер. Сиздер мына өзүңүздөрдүн бир тууган элине өзүңүздөрдүн мына жериңиздерге бүгүн келип атасыздар. Сиздер ушул жерден кошуна табасыздар. Ушул жерден мына эртеңден баштап туугандар табасыздар. Мына биздин кичинекей бөбөктөрүбүз, инилерибиз, карындаштарыбыз келип атат. Мына жакшына курдаштар табасыңар. Бул жерден окуйсуңар. Улуу жана кичи Памирден келген этникалык кыргыздар өз мекенине келгендери үчүн чексиз кубанышта. Ар бири бул сезимдерин жашыра албай биз менен ой пикирлерин бөлүшүп, бир ооздон Кыргызстанда бир туугандардын кабыл алгандары сый урмат менен колдоп коштоп күтүп алган үчүн ыраазычылыкты айтып жатышты. Мекенине биринчи жолу келген кыргыздарды экспедициялык топ коштоп келди. Кыргыз Республикасынын жалпы барлыгыга кичи Памирден элинин саламыны айтамын. Улуу Памирдин кичи Памирдин элинин Улуу Памирдин элинин эки Памирга баш болгон Турдахын ажы уулу Ажы Махмут биздин акимибиз Нусратылла Нахил Улусвали биздин губернаторубуз Ахмат Бегзал Вали Бадахшан мени менен келе жаткан окуучулар, менин шериктерим, менин атымдан жалпыңарга ысык салам айтамын. Сабатсызмын, окуган эмесмин, мындай жыйындарда сөз сүйлөгөн эмесмин. Эгер сөзүмдө кетирген кемчиликтер болсо, кечирип коюңуздар. Анын буягында кыргыз мамлекети өнүккөн бай өлкөлөрдөн болсун. Кыргыз мамлекети алдыга жылып келе жаткан дагыма алдыга жыла берсин. Кыргыз желеги жаркыраган күндөй болуп, жаңы тийген күндөй болуп жаркырап бар болсун. Чоң рахмет деймин Ал Алтайдын коп Кыргызстандын президентинин анан калган жар жамаат кыргыз элине көп рахмат, көп ыраазычылык тилейм. Каныбыз бирге, элибиз бирге, кыргыз деп биз кыргыз элибизге келдик окуш үчүн. Жакшы келдик Кыргызстанга, рахмат бизге чөнчө эстегениге бордоштор. Аябай кубанып атам Кыргызстанга келгендик. Кандайсыз? Жаксы. Кандай келдиңиздер? Жакшы келдик. Биздин да иш кеч менен басканыбызга бүгүн 5 күн болду. Жолда жакшы экен, финалбадык, ырат келдик. Кыргызстанга келсек экен дечүбелеңиз. Кыргызстанга барсак, ошол жерде туугандарды көрсөк деген максатыбыз бар эле. Фамилияңыз кандай эле? Фамилияңыз жакшы. Сенин фамилияң кандай эле? Жакшы, менин фамилиям үйлөн менен келдим. Атенем азыр кошо мен. Памирдагылар дүбө айттылар, эки Памирдагылар баары кыргыздарга, Кыргызстандагы. Сиз ким болуп келдиңиздер? Биз кичик Памирдан эки үйлүү келдик, зор Памирдан төрт үйлүү келдик. Бул камераны Афганистандан алып келип эле ушундай тойлор болгондо, ушундай жыйындар болгондо ушуларды алып келип тартып эле үйрөнүп алганбыз өзүбүз эле. Муну эмне кыласың бүт жолду тарттың? Бул жерде видеону эстелик кыргыздар ушундай бизди ысык маанай менен тосуп алганыга кубанып ушуну тартып атам азыр.
келген туугандар. Бордоштор сый тамакка келген учурда бийлик башындагылар массалык маалымат каражаттары үчүн маалымат жыйын өткөрүшүп, журналисттердин суроолоруна жооп беришти. Вице-премьер Чолпон Султанбекова Памир кыргыздарын алып чыгууда тоскоолдуктар жаралганын билдирип, алар бул жактан билим алууга муктаж экендигин айтты. Жок, силер келе бересиңер, кете бересиңер, бирок алып келгениңерге чоң рахмат, кыргыз элине салам айтып койгула деп ушундай сөздөрдү айтышты да. Анан эмне үчүн мындай силерде ушундай бир кандай туура эмес ой болуп калган кыргыз эли үчүн десе, канча жолу айттыңар, канча жолу айттыңар, кагаздын үстүндө эле калып аткан ушул тарыхта, эгер силер алып кетсеңер, ушул тарыхта биринчи жолу болот деп ушинтти да. Бул хандардын айткан сөздөрү, бирок алар анча деле ушул кыргыз балдарын бияка жиберишке мындай ынтызар деле болбойт экен, ал улуч калып ушул жерде. Мен булар кетип калса кимге хан болом деген маселе бар. Учурда Памирден келген кыргыздар Нарын облустук бириктирилген ооруканасына жайгаштырылды. Бул жерден 10 күн саламаттыктары каралып, ден соолуктары толук кароодон өтөт. Мындан соң Нарын районуна караштуу Куланак айылындагы номер 86 кесиптик лицейге жайгаштырылып, коопсуздуктары сакталат. Бордоштор үчүн заманбап жашоо шарт түзүү каралып, камкордук көрсөтүү үчүн даярдык көрүлгөн деп билдирет облус башчы.